Жигиттери кыргыздын биримдикти ойлошот, ынтымакты чыңдашып, күч сынашып ойношот. Үлгү болуп жаштарга кемеңгерлүү ой кошот. Чакырабыз бүт баарын, 83түн балдарын. Жарыя, жарыя, жарыя! Урматтуу Жети Дубандын 1983-жылы туулган жана 2000-жылы мектепти аяктаган эр азаматтар, сиздерди 2026-жылдын 12-13 сентябрь күндөрү Жалал Абад облусунун жигиттери уюштуруп жаткан Ынтымак достук спорттук шеринесине чакырабыз. Эл көрүп, жер кыдырып, дос арттырып, спорттун төмөнкү түрлөрү боюнча күч сынашып көрүңүздөр: аркан тартыш, күрөш, ордо оюну, гира көтөрүү, турникке тартынуу, кол күрөш, шахмат, жаатуу, чуркоо, волейбол, кичи футбол, бильярд, теннис, куран жарыш. Салтанаттуу ачылыш 12 сентябрь саат 12:00дө болмокчу. Улуттар аралык ынтымакты бекемдөө максатында Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан коңшу өлкөлөрүнөн досторубузду чакырабыз. Дареги: Манас шаары, Курманбек стадиону. Байланыш телефондор: 0222 40 88 60, Алтынбек 0770 11 90 00, Канат 0995 65 83 00, Нияз 0554 83 05 05, Алтынбек 0700 42 24 14. Турапов Асан Нурматович, Жалал Абад облусунун амирсабы. Достор, келип сыйыбызды көрүп, сергек жашоону даңазалап, ынтымакты бекемдеп кетиңиздер. Кечки зыяпат 13 сентябрь саат 18:00дө. Урматтоо менен, Жалал Абад облусунун 1983 жылкы жигиттери.